Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Бүгүн 22-октябрь, Нокен району, Бүргөндү, Ак Бата мал базарындабыз. Бүгүн ушул жерде алынган, сатылган аттардын бааларын кыскача көрүп, билип беребиз, туугандар. Сурап, жашын, кулун, кулундарды тегиз, кудай кааласа, аракет кылып тартабыз. Ушинтип видеобузду баштадык, туугандар. Эмнеде, эмне болуп атат? Соода болуп атабы экен? Соода болбой атат азыр. Карагер канча экен? Карагер 200 000 сом кеми бар. Кашка канча экен? Кашка канча? 120 дең. Жакшы, рахмат. Чабдар канча экен, ака? 110 деп атасыз. Сурап атабы базар? 85 000 сом сурап атат. Мынтип бажылайлычы. Антон Палбан, Антон Палбан. Жакшы экен, ака, кандайсыз? Аттарга деле бая жакшы барып атканда, салып атканда. Антон Палбан. Ака, ушул атты канча сурады базар? Сурайлык. Сурайлык, э? Жүгөн, эгер токум, тердик. Басмайыл өзгөчө экен да. Эң өзгөчө жагы, мондай басмайылды биринчи жолу көрүшүм да. Өтө чырайлуу үзөңгү экен, эме, басмайыл экен. Үзөңгүсү анча эмес экен, бирок. Сонун экен да жаныбар. Жем алыш керек. Ассаламу алейкум, ака. Атты көрүп атасызбы? Тайбурул. Мына көк 59 000гө сурап атты. Аркасы жаман эмне экен? 60ка болсо алды, 1000 сом талаш болуп атты. Ана жарылса 62, 63 деп жарылышып берели да. Ошону 60 беретилер да. Жарылып койгондон кийин кетем, аке, ал. Кайтсаңыз карачы жанагы. Мен андай, о, эмне, сиздин атыңыз деп андай эмне кылып албайм. Болду, 500дөн бөлүп койгула. 1000 сом талаш болуп атыптыр. Растпы? Кандай канал, ака? Ак Тулпар деген канал. Жок, Тулпар аке. Тартпайлабай. Мыналардан ал, а? Чабдар канча болуп атат, аке? 130 000 сом. Мал базарында ушул кепкаларды 100 сомдон, братан, штугун 100 сомдон сатып атыптыр. Ошо курткаларды 500 сомдон экен. Мына курткалар 500 сомдон экен. Жаш балдарга окшойт экен бул, а? Курткалар бүт арыктар. Ака, сизге болот бирок. Сизге жырткала болот. Бул ака 100 сомдон экен. Ушул менден здоровый экен. Мынакей, туугандар, 110 000ге берем дейт, болушун дейт. Могу меники. Хадис. Бул бирок чүрө башын этип атат, кашкасын тартып койду. Эки кашка, оң бут өзүнүн түсүнө окшогон, үч бутак. 100 000ден кеми бар, аз эмес. Телефон номер 706 40 89 48. Бастырбай эле, мындай эле ушундай сатып бериңки. Бастырбай эле кой. Жууш жакшы, жаш балага деле боло берет. Ма, катуу бастыргындан да болуппу? Хайда да. Жыяны бар. Бери буре. Каттуураак. Чапчы. А, жыяны бар. Токтот болду. Токтот, токтот, токтот. 100 000ден жолуна коюп беребиз. Ой, 1,50 тегереги. Мен тартпай эле коеюн, а? Канча болду, сый? Канча болуп атат? 107 000 сомго сурап атат экен ушул атты. Алат, алат, айтып кое бер да, мынча калды. Самега катуу катуу соода кылсаң, Самега. 105 пока. Канчасын отасың? 102. Самега катуу катуу соода кылсаңыз. 2000 болот, бир адам болуш. Болуш. Мына бозат канча калдыңыз? Бозат бирөөнүкү. Канчага кетти, ака? Канча каласың? 102 миңге. Акең айланды турат. 102 000 сомго сатылды туугандар. 103. А, 103бү? Ами барака үзүлбөдүбү азыр? Эмне болду? Болду, болду, болду деп эле го. 102 000 сомго бербей атышты. Жаш эмне экени? Экасы. Жаш экасы.